Кандайсыздар? Биз азыр облачный майнинг Нурай деген майнингке киребиз. Бул жерге кирүү үчүн биз бул жерди басып туруп, бул жерге логин, бул жерге пароль жазып, анан кирүү деген жерди бассак болот. Эгерде катталуу үчүн бул жерге логин, бул жерге пароль, бул жерге ошол паролду кайталап туруп, анан катталуу дегенди бассаңыз болот же болбосо ВКонтакте аркылуу кирсеңиз болот. Мына, достор, кирип алгандан кийин бул жерге, албетте, иштеш үчүн биз акча салып алышыбыз керек. Толуктоо деген жерди басып, мынакей, ушул кошелек аркылуу, Н банк аркылуу акча салып алсак болот экен. Мисалы үчүн, Н банк аркылуу салганда Н банк деген аккаунт жерди басып үстүнөн, анан кийин бул жерге, мисалы үчүн, салыш үчүн мына бул жерге баардыгын жазып коюптур. Почта аркылуу байланышсаңыздар болот экен. Депозитке даяр болгондо сиз алгач ботко өтүшүңүз керек экен. Акча салууга даяр болгонубузга ботко өтүшүбүз керек экен. Ал үчүн балансты толуктоо деген жерди басабыз. Ботко өткөндөн кийин старт деген жерди басабыз. Анан бул жерде, мисалы үчүн, бул жерден минималдуу акча салуу бул жерде жазылып турат, 2000 сом экен. Бул жерде баардыгын окуп чыксаңыздар болот. Менеджериңиздин аты Алтынай экен. Номер 1 долбоор дейт. Акча салыш үчүн бул жерге акча салам деп жазат экенбиз да. Акча кантип салам? Кезекке коюлду дейт, азыр жооп берет. Эгерде, достор, кошумча суроолоруңуздар болсо, мынакей ушул эмайлга жазып сурасаңыздар болот экен. Азыр тиги жакта менеджер жооп бергенче биз кандай кылып иштейбиз, ошону көрсөтүп берейин. Старт майнингди басып койгонубуздан кийин, мынакей, минутасына ушинтип акча кошула берет экен. Ушул жерди баса берет экенбиз акча салып алгандан кийин. Анан акча алуу үчүн акча алуу деген жерди басып, мынакей, Н банк, Оптима банк, Бакай банк, Виза, анан кийин ушул валет аркылуу акчаны чыгарып алсак болот экен. Акча 5% кармайт экен. Минималдуу акча чыгаруу 15 000 сом экен. Мынакей, чыккан акчалар. Акча чыккандан кийин ушундай болуп жазылып калат. Достор, бул сайт мага реклама аркылуу түштү. Реклама тартып жатам, ошону дагы эске алыңыздар. Албетте, өзүңүздөр көргөндөй, бул сайтта биз аябай оңой жол менен иштейт экенбиз. Анан бул сайт канчага чейин иштейт, мен билбейм. Ушундай бассак эле кошула берет экен. Албетте, өзүңүздөр караштырып көрүңүздөр. Мен эскертип коеюн, реклама аркылуу тартып жатам, реклама берилгени үчүн тартып жатам. Ошого ар кимиңиздердин өз жоопкерчилигиңиздерде. Анан Телеграм каналы да бар экен. Телеграм каналында 1435 адам бар экен. Бул жерге ушул жазып коюптур. Мынакей, тиги жака биз логинибизди жөнөтүшүбүз керек экен. Мисалы үчүн, бул жерди мындай кылып копировать этип алабыз ботко. Копировать этип алгандан кийин мынантип жөнөтөбүз. Мына, бул жерге баардыгын түшүнүктүү кылып жазып коюптур. Анан кийин булар бизге адрес же болбосо QR код берет Н банктын, ошол жака которот экенбиз. Мына, анан ушинтип толуктап алгандан кийин ушул майнинг аркылуу бизге басып турушубуз керек экен муну. Ушул жак аркылуу акча иштесек болот экен. Ошол эми өзүңүздөр карап көрүңүздөр. Дагы бир жолу эскертип атам, мен реклама аркылуу тартып атам. Реклама бул мен ошол риск бар. Баарыңыздарга рахмат, аман болуңуздар.